Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 5-июнь 2025-жыл. Мен сиздерге өтө жакшы баага коюлган, сатылуучу эки участок жөнүндө маалымат бермекчимин. 6 сотуктан экөө, эки кызыл китеби бар. Чогуу алсаңыздар болот же отдельно деле ээси сата берет экен, туугандар. Кызыл китеби бар, кыжылат болбоңуздар. Мен сиздерге биринчи келүү жолун түшүндүрөйүн, анан жер участок жөнүндө маалымат берейин. Сатылуучу жер участогубуз ушул, мына караңыздар. Эми телефондо бүтө турган иш эмес, кийин ээси менен сүйлөшүп, байланышып, жердин өзүнө барып көрүп, маалымат алып, таанышып кетсеңиздер болот. Ала турган болсоңуздар, архитекторду чакырып, казыктарын кактыртып, закон түрүндө өзүм өткөрүп берем деп ээси мага маалымат берди. Мына бул жакта деле үйлөр түшүп калыптыр, адамдар кадимкидей жашайт, туугандар. Кызыл китеби бар, турак жайга арналган үй салып, кадимкидей жашай бересиздер. Так, МАДынын центрине жетпеген жерде, сол тарапта Элес деген кафени билесиздер. Ошол Элес кафесинин эле бет маңдайындагы көчөгө кирип, асфальт жол менен түп түз чыгып барсаңыздар, МАДынын өзүнүн легендарлуу сөөк заводу бар. Азыр иштебейт, мурун сөөк завод деп таанылып калган. МАДыдагы сөөк завод десе, баары эле билет азыр. Ошол сөөк заводдон жогору тарапка дагы бир аз эле чыкканыңыздарда сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Мына мен айткан Элес кафеси, туугандар. Мындайча айтканда, МАДынын центрине, Ош Алай трассасына жакын эле болуп калат. Так, менимче, түшүндүрө алдым. Баасы канча дей турган болсоңуздар, 6 сотуктан экөө болуп атпайбы, эки чек 500 000 сомдон бааланды. Чогуу ала турган болсоңуздар, 1 миллион сом. Бир эле чек жетет деп ала турган болсоңуздар, анда 500 000 сом болот, анан кеми бар. Ээсинин номерин айтайын: 0704 01 13 71, 0704 01 13 71. Анан дагы бир номер бар экен: 0709 09 60 97, 0709 09 60 97. Туугандар, номерлерин адашпай жакшылап жазып алыңыздар.